Саламатсыздарбы, урматтуу адабият ишкыбоздору! Белгилүү классик акын Алыкул Усмоновдун которуусундагы Шота Руставелинин «Жолборс терисин кийген баатыр» чыгармасы. Автандил Тариэлдин жолборс менен алышып жатканын көрөт. Автандил ойдон ойго, тоодон тоого кыдырып, бир белеске токтолгондо, кандайдыр болоттон курч туяк тийип жошулган кумдуу жерди көрдү. Ошондо: «Өңүмбү, түшүмбү? – дейт кубанган шер. – Ушул из төгүн аттын изи эмес го». Акмалап дагы азыраак ары барып, өткөнүн тулпар билди анык. Жайдары жарктей түштү эми, ал гүлдөй караанды сереңдеген көрө калып, Тариэл дос экенин таанып алып, жөнөдү аткан октой жагалданып. Бир нерсе гүр деп келип тиет ага, ал аны артка ыргытат каардана. Тамтык жок, кийимдери бүт тытылган, айрылып калың камыш арасында. Баатырдын бети башы канталаган. Бул өзү кандай шумдук, кандай бала? Автандил эмне экен деп турса, байкап, кан агып, дирт дирт этип арстан жатат. Бир жолборс жаны чыгаар чыкпас болуп, тура албай, көзү жайнап, оозун ачат. Кылычы колундагы жерге түшүп, Тариэл алдан кетип болгон чарчап. Курдашын көрөт десе, көрбөй калды, өчкөн го күндөй жаркын көз алабы. Тариэл: «Мен жаныңдын садагасы, барсыңбы?» – дегенде да карабады. Кыйын го бир боор деген, жолдош деген. Автандил ыргып түшүп кучактады. Эки шер, эки баатыр учурашып олтурду таш үстүндө ал сурашып. Автандил: «Курдаш, сени араң таптым, сандалып айлык жылдык жолду басып», – дегенде, Тариэл шер жерди тиктеп телмирди, иреңинен кандар качып. Эринбей болгон иштин баарын жазам. Өткөн соң далай саат катарлашкан, Тариэл көзүн ачып, тилге кирди. Эсине келген экен ошондо араң. «Боорум», – деп Автандилди кучактады. «Болбостур мындай шаттык, аттиң жалган», – деди шер. «Аткара алдым достук антты, сактадым сени күтүп жарты жанды. Болду эми, өлсөм мейли, арманым жок, үстүмө көмөрүм бар топуракты. Рахмат, кымбаттуу дос, сен кете бер, кызыксыз мага өмүрдүн рахаты». Автандил: «Асмандан таш жааса дагы, Тариэл, жеңүү керек максаттарды. Тагдырым өмүргө кор, өмүргө зар, атай жараткан соң адамзатты. Турмушта ажалдарды кечип өтпөй, оп оңой ала албайсың махабатты. Эр жигит, эрдик деген улуу урмат, жигитке эрдик атын актоо кымбат. Тозоктун кандуу оттору каптаса да, эр болсоң, көз ирмебей тургун чыдап. Майышчаак жаш кайыңдай жашык болсоң, өлүмдүн азаптары өкүм кылмак. Маселен, чөлдө калган жолоочулар бир жерден издеп жүрүп кудук табаар. Бир күндүк сайран курган рахатта 41 күн тарткан азап унут калаар. Сүйүүдөн үмүт үзүү жарабайт го өзүңдөй салакалуу азаматтар. Сурачы эрдемсинген жигиттерден, бир кезде ал да биздей сүйдү бекен? Сүйгөндөр, сүймөк түгүл жалынданып, жангандыр махабатка танып эстен. Ал эмес өзүнчө өсүп чыккан гүлдү кыз жигит үзүп алаар мээнет менен. Турганда топту гүлдөр толук гүлдөп, мынчалык кооздугуң кимге керек дегенде, бир арсыз жан гүл айтыптыр: «Гүл куну баркын билген булбулга эрмек», дегендей, махабаттан кызык барбы, Тариэл? Эр кадырын жигит билет. Жамандыктын артында жакшылык бар, далай өтөр жигиттен кыйындыктар. Айы баткан караңгы көрдөй түндө күмүш күбөк алтын күн жарык чачаар. Сүйүү деген сүйгөнгө көктөгү ай, махабатка жете алмак чыдагандар. Кана эмесе, Тариэл, атың аттан, жол баштайын, курдашым, ээрчи артымдан. Кайрат байла, кайгынын баарын унут. Таарынычым чоң болот тил албасаң. Каалаганга ошондо жете аласың, тагдыр менен таймашып атаандашсаң. Тариэлдин жообу бул: Канат талды, дарманым жок учууга мындан ары. Шамчырактай жаркындуу көзүм соолду. Кайда бассам, көрө албайм, жер караңгы. Бир уктаса, ойгонуп азап чекпес түбөлүктүү таттуу уйку болду дары. Тагдырым берди мага кандай капа? Өлбөсөм, мен жолуксам нистаныма, бир сүйсөм, баардык дартым тараар эле, миң ыраазы болоор элем Жаратканга. Автандил, кирчи, көрүм даяр турат, бир боордук топурагын сал, айтып дуба. Жададым жер үстүндө жашагандан, өмүрүмдө көңүлүм калды адамзаттан. Көрүшсөк, ал да ыйлайт, мен да ыйлайм, сап болот көкүрөктөгү каткан арман деген бар. Күйгөн күйөр өмүрлүккө, чыдоого мындан ары жетпес чамам. Курдашым, чынымды айттым жүрөктөгү, жаш жаным тилеп турат, каалап көрдү. Жашоо эмне? Ал бир күндүк таттуу уйкудай. Кандай эр коркута алмак өлүмдөрдү? Чатырап бүгүн такта отургандын көр болоор эртең бараар жайылуу төрү. Миңдерден миң жолуктум, акыл насаат алданып, акырында болдум акмак. Берметтей тизмектешип өттү күндөр, бала кез закымданып сызды ыраактап. Ушинтип чындык таппай жан тажамак, андан соң кумдай болуп майдаланмак. Автандил, насаатыңды угаар элем, өмүргө кайрат кылам эмнем менен. Турмушта бир күнүндө 90 жолу ушул баш бышып чыкты ирдиктерден. Мени кой, күнүңдү көр, элиңе кайт, жолуңа түшүп алып ушул келген. Өмүргө жеңил болсо эгер кимдер, адети Автандилдин эрегишээр. Бүгүнкү иш бүгүнкү колдон чыгуу, кезеги эртеңкинин эртең келээр. Кой, курдаш, жаш жаныңды жабыркатпа, дүйнөдөн кылмыштуулар жандан кечээр. Күн деген күн сулуу бар Аравияда, кокустан жаратылган бул жалганда. Ал калды, туулуп өскөн жерим калды, ошентип келип турам, курдаш, сага. Сен өлсөң, ырыс бактын баардыгы өлмөк, жазылмак айыкпас дарт таалайыма. Тариэл, атка минсең, ыр ырдасак, жарышсак талааларды артка таштап. Күүгүмдөп көз алдыңа пайда болоор ошондо алыс калган алтын жаш чак. Өзүң бил, кетесиңби, каласыңбы, армансыз мына ошентип ажырашсак. Сураарым эң акыркы ушул болсун, не дейсиң, жообуңду бер, кана, досум? Кең талаа шамалына дегдетпейби буулуккан капастагы шер жолборсуң, өзүнүн кумарданткыч деми менен канткенде эр жүрөгүн козголтпостон, деди шер Автандилге. Тарткын атты Автандил Тариэлдин атын тартты. Эки дос тизгинди эркин кое берип, закымдап чымын куюн бара жатты. Ой, жашоо, деди ошондо Курган баатыр, о чиркин, өмүр деген кандай таттуу! Баатырдын жүрөк сырын баатыр билер, биле алмак андан башка анан кимдер? Лирага куп келишип үн салышкан Автандил бала күндөн ырга чебер. Сүйгөнүн ырга кошуп шаңкылдаса, жылмайды өмүрүндө күлбөгөн шер. Ак кептер туткундалган капастагы сүйбөйбү эркиндикке кутказганды? Досуна Автандилдей бирдин бири кабылан шер Тариэлдин кайсы арманы? Ошондо кеп тыгынан толгоп чыгып, баатырдан мындай бир сөз сурап калды: Сырларды жүрөгүңө терең баткан, жашырбай мен досуңа айтчы, арстан. Алдагы колуңдагы алтын шакек берилген эстеликке нистаныңдан. Сен аны унуттуңбу, ойлобойсуң, көңүлүң айрылмакпы махабаттан? Дос айтты: Ал бир күнүм нурун чачкан, ал дүйнөм, өмүрүмдө жыйып тапкан гүл бакчам, рахатым, тагым ушул, мына бул көкүрөктөгү жаным нестан. Унутуу нистанымды, махабатты, ал ушак түшкө кирбес учуктасам. Автандил мындай деди Тариэлге: «Сөзүң сөз, тилегиң ак, баракелде. Кабыланым, мунун баарын биле туруп, атайы бул суроону бердим эле. Сүйүүдө өмүрүң бир, тилегиң бир, түшүнбөйм ойлоп туруп бир нерсеге. Кордукту баарыбыздан көп тартканды, өзүңдөй баалай билген махабатты. Уу ичсең, ал да уу ичип, күйсөң күйгөн, бир боордон артык болгон карындашты. Ошентсе да, акырында өгөйсүнтүп, сен эмне үчүн таштап кеттиң Асматжанды?» Күн сулуу, жаркын Нистан Даражандын жеткирген сүйөм деген кабарларын ким эле шашып соккон жүрөк менен ар мезгил жолдон тосуп алгандарың? Тариэл, эл көзүнчө ачык айтсам, жакшылыкка жамандык бул кылганың. Тариэл жооп берди: «Мунуң ырас, Асматжан муңга муңдаш, сырга сырдаш. Сен айткан, анын кылган бир боорлугу өлгөндө, көрүмдө да унутулбас. Сүйүүдө күйүп түтөп баратканда минтпеске амалым жок, кантем, курдаш? Алкынтып эки ат минген эки эр келет, камчы урса, тең камчы уруп, тең теминет». Токтолуп, Тариэлдин кандуу жашы бетинен күндөй жаркын нур себилет. Куттуктап, куштар көккө калкып учуп, жол ачат кайдан чыккан берендер деп. Автандил ат үстүндө айтты муну: «Улуудан жакшы болот насаат угуу, баатырдын башкалардан артыктыгы, тажалдуу ажалдарды жеңип чыгуу. Кордуксуз өмүрүңдүн кызыгы жок, кайгынын дабасы эмне кайрат кылуу? Турмушта көп иренжип, көңүл чөгүү, кордукка чыдай албай өзүнчөлүү, өмүрдө жашоо даамын билбегендик, акмактык мындайларды өнөр көрүү. Угулмак баатырдыгың жаратканга, жеңе алмак чындык ишке чыдап көнүү». Жөнү бар Тариэлдин жооп кайтараар, акылман чын досуна күйдүр айтаар: «Насаатыңда ката жок, жан курдашым, бирок батты өпкөмө уу тырмактар. Кантип каның күйбөсүн тагдырды ыйлап, жок болгон соң кайгыңа жардамдашаар. Бирөөнүн дартын билер дартты барлар, өзүң өңдүү бирден бир акылмандар. Жаш денеме сүйүүнүн уулары өттү, жаткан жерден тура албас мен жарадар. Күйгөн жүрөк күйүтүн кантип басаар, өчкөн чырак канткенде кайра жанаар?» Тариэл жолборс менен кармашканын айтып бара жатты. «Айтайын, көргөндөрдү койбой баарын, угуп тур, акылга кең даанышманым. Күн санап, ана келет, мына келет, эриктим, такыр чыдап тура албадым. Аң уулап, жорто жүрүп келе жаттым, астымда ушул кара аргымагым. Туш келди бир дөбөгө, кырдан ашып келатат бала жолборс жыла басып. Артынан баатыр арыстан чыга калды, турушту күркүрөшүп жерди чапчып. Булардын сүйүүсүнө батмак болдум, маңдайга маашырланган кайран жаштык. Жаш арыстан жолборсуна шыйпалаңдап, мажнундай ашык болуп басты абайлап. Күтүүсүз бир убакта гүрдей түшүп, бири бирин чалгылашты чапчып, чайнап. Куу жолборс ыгын таап ыргып чыкты, эки көз эки жакта турду жайнап. Кайрадан бирин бири жыттагылап, экөөнүн арасында достук ынак. Аңгыча чыдап, катуу кармаш болду. Жолборстун көңүлүндө ырайым турат, бирок да эркексинип, жаш кабылан күркүрөп, күчтүү сөнүп үстөм кылат. Кыйкырдым: «Арстан, мунуң эрдик эмес, баатырлар сүйгөн үчүн муну иштебейт». Качырып, кылыч менен салып өттүм, эч качан бир шилтемем текке кетпес. Арстан шер жерге барып гүр деп түштү. Мындайлар далай болгон, бир гана эмес. Кылычты мындай таштап басып бардым, жолборсту эркелетип кучактадым. Түшүнбөй сүйүүдөгү ак жолума матырды көкүрөгүмө тырмактарын. Али жаш, алтынданган көрктүү жүнү. Ошондо да өлтүрүүгө кыя албадым. Жолборстун жини келип чапчып алды, канталап денелерим жараланды. Мойнунан мыткып туруп жерге соктум, байкуштун ошол замат чыкты жаны. Мындан да жаным айла болбогон соң, курдашың Мажнун болуп боздоп калды. Автандил, кайда барсам, ажал өрттү. Бул өмүр мага кылча көрүнбөдү. Бат өлүм ошондуктан дары болуп, кайгыга катуу батып, көңүл чөктү, деди да, сөзүн бүтүп, оор үшкүрүп, көзүнөн кандуу жашын дагы төктү. Автандил менен Тариэл үңкүрдө калган Асматка келишти. Автандил шер муңуна кошо жашып, бурулуп, сыр алдырбай жашына арчып: «Эй, досум, койчу деги, кайгырбачы, ойлочу, экөөбүздө эмне жазык? Жеткирер акыр бир күн махабатка достуктун, кайда болсо жолдор ачык. Сүйүүдө чок басасың, уу жутасың, миң алаамат шумдукка учураарсың. Нечен ирет ал кетип, канат талып, капастардан капаска тутулаарсың. Акырында бал ичип, рахат көрүп, махабаттын койнунда буркураарсың». Эки тулпар алчактап жүрүш салып келе жаткан үңкүргө жакын калып, желбир желбир жүгүрдү Асмат сулуу. Эки агасын алыстан таанып алып, улам бири кучактап өөп жатты, жаштар агып көздөрдөн бир туугандык. О, тагдыр, айланайын жаратканым, мен сыяктуу шордуунун сообун алдың. Күн бүтүп, жүрөк токтоп, дем өчөөрдө өлүмдөн жанымды аяп сактап калдың. Ыраазычылык, мен байкуштун алкышын ал. Сөз ошол ошондогу Асматжандын. Артынан жакшылыктын кордук туулмак, ошентип бирин бири жууп турмак. Бул сөзү адамзатка адеттенген жазмыштын ырайымы го таштан муздак. Тариэл кошуп койду сөзүн улап: «Ойгонгус таттуу уйкуда жатсам уктап. Жашоодон, жыргоодон да ошол артык, жүргөнчө кара жанды азаптантып. Жаралып жерден боорум көтөргөнү, көрбөдүм таттуу өмүрдүн даамын татып. Курдаштар, айткылачы, кайда сүйүү, кайда оюн, кайда күлкү, кайда шаттык?» дегенде, Автандилге кайгы толду, себеби кайгы козгоор бороон болду. Барсыңбы, алыс калган Тинатиним, балбылдап жанып турган сүйүү оту? Жаркыным ойлоор бекен, билээр бекен ушинтип сагынычтуу боздогондо? Күн нуру далдааланса булут менен, гүлдөрдүн гүлү кургаар жерде көнгөн. Канчалык болот жүрөк болсоң дагы, айрылуу канткен менен кыйын экен. Жубайым жемен эстеп, касырет тартып, нур өчүп, күзгү гүлдөй соолор бекен? Чатырап жанып чыкты от лапылдап, буркулдап ташказанда эттер кайнап. Асматтын тамактары балдан таттуу, баатырлар тоюп алып, кайрат байлап. Дүнүйөнүн сыр кулпусу ушулар да. Чубурган сөзгө кирди узун сабак: «Өзүң сындуу дос менен муң муңдашсам, жол элестейт бүлбүлдөп алды жактан. Бүгүнкүдөй жадырап келип турат өтүп кеткен кызык кез алда качан. Арманың жок, мүртөлүп кетсең дагы, Автандилдей беренден насаат уксаң». Эки баатыр ал түнү конуп калды баягы эле кара үңкүр орундары. Чала уйкулуу жүрөктөр жайалышып, таттуу түшкө тартылып магдырады. Эрлер сүйгөн кол жетпес сулуулардай күн чыгыштан үлбүрөп таң агарды. Ошондо анан Тариэл айтты муну, Асмат менен Автандил угуп турду: «Убадаң чын, антың чын, эр экенсиң, актай алдың, береним курбулукту. Сени менен учууга дарманым аз, байлап койгон тагдырым колду бутту. Билесиң го, соолгон гүл гүл болбосун, гүл болсо да, түрлөнүп түр болбосун. Башка келген өлүмдү ким ала алмак? Ошондуктан мага эч ким жол тоспосун. Күмүш нурлуу күн сулуу Тинатинге, сагынычтуу жарыңа кайткын, досум. Билем, тагдыр эч жардам кыла албасын, дарттуу жаным азаптан чыга албасын. Эки ашык зарлап бири бирине жете албай өлдү деген сөз таралсын». Махабат кол жетпес күн экен го деп, акындар биз тууралуу ырлар жазсын. Кайра айланып сөз келет Автандилге: жеңилгенге саналмак жооп бербеске. Өмүр деген каухардай сууда жаткан, бир дегенче кубулган алдан иче. Бакытты белен бойдон суна бербейт тагдырым текеберлүү пендесине. Кылганак ашыктыктын пейлигенен жашатат адамзатты эби менен. Эл журтка бел болот го деген кулун өткөзөт жүз миңдеген кечүүлөрдөн. Курдашым, сен ошонун биридирсиң. Өлбөсөм, нестаныңды таап берем. Салкын түн булбулу бар гүл бакчада сүйлөшүп жарым менен отурганда, жүрөктүн жанса кетпес дарттары бул. Жарадар кабылан калды алыс жакта. Досуңа достугуңду актап кайтсаң, сүйүүнү кош актаарсың деген мага. Чөлдөрдөн, токойлордон, дарыялардан, чокусу көккө тийген ашуулардан ушинтип өтүп келип, азап менен бир сени тапсам ээ деп кусалангам. Эрдикте кемсиндирген аталганча, өлгөнүң жакшы эмеспи намысыңдан? Кулак сал менин айткан акылыма: достукта баш иймек бар улуусуна. Бел байлап жер дүйнөнү кыдырбайын, көп эмес, туура 12 ай, бир жылчыда. 40ына күттүң, эми бири калды, саргайган жетээр деген муратына. Тулпардын изин таштап, ая ааламга түшөйүн, жер үстүнөн жер астына. Башыңа келген шорду тартуу керек бел байлап тобокел деп. Не болсо да биле алсам нестаныңдын амандыгын, кайтаармын жазгы гүлдөр гүл ачканда. Кечиксем, 12 айдан жок болгонум, ордунан чыкпаганы ойлогонум, мына бул таш боор жердин топурагын үстүмдөн түшкөс кылып оронгонум. Өзүң бил, ыйлайсыңбы, күлөсүңбү, үмүт үз ошондо менден боорум. Күтүүсүз өлүм тиер тулпарыма, мезгилсиз ажал келээр балким мага. Баратып кумга батып, көлгө түшүп, көмүлбөй жем болорбуз ит куштарга. Ким билсин бүгүн эртең көрөр күнүн, не чара бул жазмыштын кылганына? Тиг айтты: «Курдаш эме, жоктеш болбос. Сен дагы эр, мен дагы эр, эки жолборс. Азабын махабаттын тең тартсын деп, тагдырым издеп жүрүп кошкон жолдош. Көнбөскө айтканыңа ылаажым жок деген бар, ырксыз достун иши доңбос. Милдетим буйругуңа моюн сунмак, үйрөткөн насаатыңды сабак кылмак. Күтөйүн тоо таштарга конуп түнөп, ансыз да кайсы жыргал, кайсы рахат? Автандил, жашык жанды жашытпачы, сен өлсөң, мен да өлөрмүн, тең жан чыкмак. Буларда айта берсем, көп арман бар, жүрөгүн ар адамдын калтыратаар». Аттанып, аңуулашып кайра кайтты. Амалсыз мезгил келди ажырашаар. Эки шер бирин бирин кыйыша албайт, не кылсын жаштан башка бечаралар? Күнөөсүз ашыктыкка кор болгондор тентишмек дагы кайда эки бар боор? Баарынан сүйүү айы Асматжандын байкуш ай көргөн күнү эмне болоор? Тагдыр ай, ырайымың барбы деги, бул мезгил сүйгөндөргө кандай оор? Арабтын Автандилдей кабылан шери, баатыр эл Индостандын Тариэли ташташып карөңкөрдү атка минди. Дайынсыз мекен кылып токтоор жери. Агызып көз жаштарын сел сел кылып, Асматжан жал жал карап кала берди. Баатырлар бир күн, бир түн жол жүргөндө, шарпылдап жаргорунуп, көбүктөнө ырдатып толкун менен муңдуу ырларды ыйлаган күүлөр тартып күңгүрөнө, туш келди бир деңизге. Мына ушундай турушту аттан түшүп бир көйүздө. Тариэл, кебиңизди баягы айткан, ал дагы минген атты тартуу кылган Фридон падышанын шаары кайда? Кай жолдон, кайда түшсөм, кантип табам? Бир уксам, мына ошондон кабар угам жоголгон жарың Нестан Таражандан. Тетиги тумандалган мунарыкта көрүнгөн кара тоонун ар жагында. Бөлүнгөн эки айрымга чоң жол жатат, кайрылсаң, күнчыгыш жак тарабына. Ошондо түштүк гана жерде калат, салам айт мен тууралуу ал сураса. Союшту эрлер кулан атып алып, дүркүрөп оттор жанды жалынданып. Жалгыз дарт сүйүү деген кетпеген соң, жүрөккө жеген тамак араң барып, турмуштун түк кызыксыз элес учуп, жашоонун уудай ачуу даамын татып, ызы чуу кым куут үрөп кабыландан бир нерсе сүлдөр бар, арбаң сарбаң терип жеп келаткандай шордууларды. Сандалып эл журтунан жолдо калган бороондой дем чыгарган элебинен жоголуп бараткандай эки караан. Ошентип бирөө кетти күн батышка, жөнөдү экинчиси күн чыгышка. Тунарып жаркыраган ай тосулду көздөрүнөн нөшөрлөп аккан жашка. Көңүлүнө эмне жакса, ошону иштеп, о тагдыр, алсыздарды кылдыңбы ыза? Автандилдин арманы. Шум дүйнө, мени жаман сандалттың го, мендейдин нечендерин алдаттың го. Сен, чиркин, деңиз кыял куш экенсиң, бир качсаң, түшпөс торго, конбос колго. Кочуштап, уу шимирип, кан кускудай не жаздым, не күнөөм бар, айтсаң боло. Таптадың топурактай досту, канттың жел кушту менин кылган ак кызматым. Досчулук эми гана кошулаарда, кайрадан көзгөрүнү ажыраттың. Азаптуунун үстүнө азап кошуп, мынчалык өчүң бардай не кылганың? Апачык күн бүркөлдү ошол кезде, чогулду жан жаныбар тегеректе. Чаңкаган суусун канып кетип жатты, тарашып туш тарапка бет бетинче. Бул өзү баатыр чындап муңканганда, о чиркин, жаштан бүткөн деңиз эле. Бар бекен сүйгөн жарым аман эсен бар болсо, Автандилди ойлоор бекен? Адам жок, бир тамчы суу тамызарга. Ок тийип жаткан кезде как жүрөктөн жалгыздын мындан аркы көрөр күнү, о тагдыр, кандай болуп кетээр экен? Сыйынды асмандагы жаркын күнгө Тинатин сендей нурлуу, сендей бирөө жок болсо, сенин шуулаң өмүр болбос тагдыры жер жүзүнүн бир өзүндө. Себеп бол касиетиңден айланайын адашкан жолдорумду көрсөтүүгө. Башка жок жер таянсам жардам кылаар, боздосом кайгым муңум кимге угулаар? Сүйүүнүн дарыясында чарчаганда, 2 күн мени унутуп таштадыңар. Дем алган ар бир демиң от болгон соң, адамдын боору түгүл, таш жарылаар. Кең асман, күндүн жолу сенде эмеспи, узаткан кезек менен таңды кечти. Жолум ор, жайым зындан, сезгеним түн. Кем кылбай тең туштардан жарык берчи. Суусадым, суу ордуна жардын жашын ичейин, күчүң болсо, алып келчи. О заул планетасы шордуулардын, жүктөй бер алсыздардын кайгы зарын. Канакей, дагы кандай көргөнүң бар, бере бер, баардыгына мен даярмын. Унутпа, ал сендик деп кабар айтты нуруна алыстагы Аравиянын. О муштар, баарыбыздын башыбыздан калыссың чындыктарды жаза турган. Жүрөктүн табыштары бирдей эмес, чындыкка, арамдыкка түрлүү учурган. Шайтандын терс жолуна түшө көрбө, сактап кал мен шордууну кайгы муңдан. О Марих, жүрөккө мал канжарыңды, иче түш аккан жылуу кандарымды. Денемде ийне илинээр жер калганча, ыйлаймын сүйүүгө айтып арманымды. Сураарым нестаныма угузуп кой сүйүүгө минтип күйүп жанганымды. Аспирос планетасы махабаттын тагдыры, сүйүүдөгү баардык дарттын. Көкүрөккө өчпөс жалын орун алып, дем куруп, түтөп күйүп баратамын. Мендейдин убалына көз салсаңчы, колуна тийгизсеңчи ашык жарын. Отарид айсыз көрдөй караңгылык болсо да, жалжылдайсың жалгыз чыгып. Жазып ал көргөн кордук азабымды, берейин көз жашымдан сыя кылып. Мына бул асман сага кагаз болсун, жүрөктүн тарамдарын калам кылып. О, нурлуу ай, бир караңгы, бирде жарык, кээде кул, кээде кылган падышалык. Эмесе мен да өзүңдөй бул жашоодон бирде шат, бирде күйүп, кордук тартып. Угузчу оор алымды, Тинатинге жеткирчи кабарымды махабаттык. Саналган планеттер жети дүркүн: Ай, Марих, Зуал, Муштар, Асперос, Күн, Отарид, асманымдын калыстары, ааламга бөлүп турган тагдыр күчүн. Жаркыным, мен өлсөм да, булар өлбөс, унутпа, баардык азап бир сен үчүн. Келбетиң бул жалгандан табылбаган, аман бол, перизатым, алыс калган. Күн жеткис бермектериң ушул беле, баягы өз колуңдан белек кылган? Кантейин, көргөн сайын медер кылам, амал жок, колум кыска, аттең арман. Азиз баш, бир күн түшөр кара көргө, кайрат кыл, бирок келчү өлүмдөргө. Эртеңки жашоо күнү тартуу болот бүгүнкү кордуктардын өктөмүнө. Каржалбай турмушуңда баатырдык кыл, кайрадан жаралбассың бул өмүргө, деди да, муңдуу муңдуу ырлар созду. Бир күүгө экинчи күү окшошподу. Кылдары бармагына илинбеспи арфанын баягы өткөн тойлордогу. Чиркин ай, биз үйрөнчү күү го дешет булбулдар келип турган коштошкону. Баатырдын ай ааламга зары жетип, айбандар баш ийишти текши келип. Индилер, грек, орус, ирандыктар, баардыгы өз тилинде алкоо берип, миң ааламат шумдукту артка таштап, Автандил жүрүп кетти сапар чегип. Автандил Нурадин Фридонду издеп чыкты. Кыдырып деңиз жээгин мелмилдеген Автандил 3 ай 90 күн өткөргөн. Жолукту мына ошондо суучулдарга келаткан алп урушуп толкун менен. Автандил кабыландай алдын тосуп, ат учуп, жер солкулдап дүңгүрөгөн. Капыстан каршы алдымдан туш келгендер, канаттуу кайык экен мингениңер. Асмандан тийген күндөй падышаңар ким? Ким болот журт камкору шерлериңер? Кай жактан кайда бара жатасыңар? Кайгысыз сызган куштай кайсы элсиңер? Жооп айтат баатырга азыр жолуккандар: О, таксыр, көзүң жакут, жүзүң каухар, көргөндө сүрүң менен таң калтыраар экенсиң башка жакта өскөн чынар. Бул тарап түрк элинин чеги болот, бул жакта Фридон деген падыша бар. Бактысыз биз ошонун кулдарыбыз. Фридон көктө жанган чолпон жылдыз, кандайдыр ырайымын бизге жакын. Ушинтип сизди көрүү биздин ырыс. Менменсинип келген жоолор көрүн табат, кылычы падышабыздын майтарылгыс. Тагдырым, чындап жолду ачканыңбы? Ак жолтой курдаштарга туш кылдыңбы? Нече ай, канча күндө жана кантип таба алам ошол Фридон арстаныңды? Кургакка чыгып келип, жанагылар айтышты Автандилге мына муну: Ушул жол түз алып барат Мулгазанга, падышабыз Фридон сындуу жаш кабыланга. Көп эмес, 7 күндүк жолуң калды жети үйгө, алтын каалга болот шаарга. Жол болсун өзүңүздөн, кана баатыр окшойсуң күндөн туулган азаматка. Мен бир гүл, кызылынан ажыраган, мен бир шер, жүрөгүнөн жараланган. Жолоочу жолу менен деген бар го, ар кимдин айтаары бар, угаар арман. Сыр бекем ачкычанын көктөгү айда, дегенде жанагылар аң таң калган. Ар бири өз өзүнчө иштен сезип, негедир жүрөктөрү эзилгенсип. Адамдын сырттан экен ким болсо да өңүндө дарыя кайгы муңун дешип. Ый менен Автандилди узатышты жол билгич көсөмдөрдөн кош берип. Автандил атка минип камчыланды, чаалыккан тулпар күчөп ажылдады. Өмүрүнүн аз да болсо шаттык эле, көзүнөн тунук жаштар тамчылады. Булар ким? Махабаттын балын ашык. Көрүндү Мулгазанзар, алтын калаа, сулуулук көркүн чачкан асмандайга. Жакындап келген кезде уу чуу чыкты кең талаа жык-жык толгон баатырларга. Муну айтат ээрчип келген кулдарына Автандил жалт-жалт карап жагалдана. Баары жаш, көздөрү от, баары азамат. Кимдер бул келаткандар жаа тарткылап, үрэң-бараң элестеп өткөнүн көр? Желге минсе жеткирбес рахат чак. Фридон сейил куруп тамашалап, чыккан го деген жоопту кабылан угат. Достукта достук санаа талап кандай? Дос табуу бийиктиги көктөгү айдай. Жол арытып жадаган жолоочунун бир сеп кылаар саяба табылгандай. Чегине Фридондун кирип келди Автандил кара чаар кабыландай. Бир бүркүт көккө атыла чыга берди, миңилешти Фридондун мергендери. Автандил кийинчерээк озунса да эмеспи, жолу илгери, колу илгери. Атканда калдалактап жерге түштү, сыр бербей дагарылап жөнөп кетти. Жаш Фридон өзүнчө аң-таң, башы маң. Оңунда 40, солунда 40 баатырлардан бириң бар да билип келгин ким экен, кайдан келген, кандай жолбун? Кабылан даай алышпай, өңүн толук көрө албай, ким болду экен, ким болду экен деген жан. Айкырды ачууланып кулдарына, өзүмө, өз жеримдин куштарына. Ошондуктан ат тизгинин кайра тартсын, ажал көп биздин бекем чек арада. Барган кул муну айтууга тили келбей, жер тиктеп туруп калды таңыркана. Автандил билип койду баарын байкап, дейтаган: «Падышаңа мындай деп айт: эли жок, жери да жок, жалгыз экен. Адети аты жөнүн адамга айтпайт. Жан досуң Тариэлдин бир боору экен, достошот, туугандашат, жамандашпайт». Ошол кул кайра кайтты далбаластап, так сүйлөп баян кылды мындай чайлап: Булуттан чыга калган алтын күндөй жүзүнөн ойноп турду нур чачырап. Жерде жок болгондо дагы башка адамзат баатырды Тариэл деген көп кеп кылат. Укканда Тариэлдей курдаш атын, туткунун биле жүргөн махабаттын, падышаны кайгы шаттык бирдей басты. Минутту ошол кездеги ойлоп тапкын. Эмесе Автандил шер жана Фридон бир боордук жалын менен кучакташсын. Фридон алдын тосуп басып келип, баатырга белин ийип салам берип деди анан: «Күндөн бүткөн шер экенсиң, нуруңа баратабыз балкы берип». Жакындап бири бирине келген кезде көздөрүнөн жаштар тамды мөлт мөлт этип. Мына эми кучакташты эки кабылан, экөө тең достук үчүн жаратылган, бир тууган, бир энеден туулуу эмес, туулуу майдандарда кана кылган. Эки эрдин кезигишкен бул учурун издесең таба албассың бул жалгандан. Тең келмек Фридонго кайсы адамзат? Мактасаң, нечең күн түн ыргардалмак. Күндүзү батып кеткен ай сыяктуу нурлары жүздөрүнөн батып калат. Күн кетип, түн өкүмү сүрөр чакта жылдыздай миң кубулуп бал бал жанат. Эки шер, эки бир боор аттанышты, падышанын үйүн карай жол алышты. Олжо көп сейил бүтүп, чер жазылып, миң сан кол аларды ээрчип баратышты. Сымбатын Автандилдин мерген деген жомоктой башкаларга кеп салышты. Автандил ат үстүндө Фридонго чуурутуп бул сөздөрдү айтты ошондо: «Рахатсыз өмүрүмдөгү ыраазычылыгым, кубанам Тариэл шерге достошконго. Адамдык баатырдыгым аныкталмак сүйүүнүн туткунуна кул болгондо. Растиван уулу арабтын улуу ханы, өчпөс күн, өчпөс айы асмандагы. Мен болсом Амир уулу Автандилмин, арабтын кол алдында баатырлары. Өзүмдү таяныч кылып бекем жашайт элимдин бай жардысы, жакырлары. Бир күнү хан экөөбүз аңга чыгып, Келатсак токой, деңиз, тоо кыдырып, жаш баатыр бети күндөй, көздөрү оттой, кайгылуу жолборс башын ылдый салып, күңгүрөп, терең көлдөй жаш агызып отурат бизди өзүнө таң калтырып. Ростеван байлап алып колу бутун жиберди алып кел деп эки үч кулун. Чоочун жан баргандарды көргө ыргытып, камчы урду соорусуна каратынын. Ал адам ким экенин билдик анан ошондо, айдан түшкөн арстандыгын. Жок болду көргөн түштөй көздөн кайым, шумдукту ошол болгон унутпаймын. Артынан куугунчулап алыс бардым, акыры кайра кайттым таппай дайынын. Ростеван муну жууруп жамандыкка, саргайып жездей өчүп тартту байым. Өткөн күн элестерин Ростеванга, шаттыкты тамшандырган кайтарууга. Азамат элде туулуп, душманды өлмөк, баатырдык урмат үчүн актанууга. Көп күндөр сапар алып жолго чыктым билүүгө аты жөнүн ким болсо да. Күлкү, оюн, тамашалуу сайран калды. Кыдырдым жер менен көк дайраларды. Кокустан, ээн талаадан кез келишти жарадар, түрк элинин адамдары. Алардан шерди сурап билип алдым, ал менен мен ошонун бир тууганы. Жашашат кара өңкүрдү паана кылып, жанында асмат боору индостандык. От эмес, от ордуна кош жүрөктөн үлпүлдөйт бүлбүлдөгөн түтүн чыгып. Буларга достошуудан кетүү кыйын, көңүлгө дарт кадалат миң миң жылдык. Билгенде Тариэл арстан, асмат жолборс, сүйүүгө жаратылган ысык жолдош. Бирөө үчүн ашыктыкка шерик болгон адамда мындай адил жүрөк болбос. Бирок да алдамчы өмүр, жалган дүйнө экөөнү оор жаратты оңбос оңбос. Ишенип мага курбум айтты бир сыр: жарынан Нистан деген айрылыптыр. Жете албай колдон качкан махабатка, кан жутуп кайгы тартат 10-жол. Жашагуу адет болгон бул жазмыштан булактай тоодон аккан жылтыр жылтыр. Күн чыкпай минип алып каратына, ат эмес, учуп жүргөн канатына. Элсиз жер, тоо кыдырып тентип кетет, мас болуп өткөн сүйүү ырларына. Баатырдын бирге жүргөн элестери, карачы, келип турат көз алдыма. Табууга жаралуу жан дарыларын, өтүүгө дайрасынан махабаттын, бир буурум Тариэлдин күйүтү үчүн, досчулук антым үчүн эмне кылбадым? Ал эмес, элди таштап, жерди таштап, хан атам Ростевандан каргыш алдым. Уккан соң сен да ошого достошконуң себеби сен тууралуу айтты бооруң. Кыдырып 3 ай жүрүп араң таптым. Кана эми, жаркын күндүн айтчы жолун. Кошулуп, бириң жерден, бириң көктөн, сүйүүнүн жеткирели жетпес колун. Фридон да көргөндөрүн айтты шерге, азыркы келип турган Автандилге. Ак ниет эки алп жүрөк сүйүү өртү өзүнчө толкуп жатты ошол кезде. Чара жок мындан башка, жаш кан агуу сымаптай тамып жатты кара жерге. Кошулуп эки шердин көз жашына ыйлашты бешиктеги жаш балдар да. Фридон бүгүнкүдөй жабыр чекти 7 жыл мурун болгон окуяга. Баатырдын ошондогу айткан сөзү жалынып тагдырына, жаратканга: «Мактоого, Тариэл, сени жетпейт кубат, дем алган бир демиңе жаным урмат. Күн ордуна жылуучудай өзүң эрип, жамгырлуу булут менен бетин жуунат. Сен жерде алтын, көктө ай, чолпон жылдыз, сен соккон жел көңүлүмө ар бир убак. Түк кызык жок өзүңдөн айрылганы, жалгыздык тумчуктурду кара жанды. Учсам да кол алдыңа жетким келет, сен баскан баскым келет жалындарды. Бир күндүк азабыңа курман кылам 5 күндүк көрүп жүргөн тамашамды». Фридон: «Келдик үйгө, түшөлү аттан», — деп гана Автандилге сунуш кылган. Чабарман кабар берип, эл күтүнүп. Калың кол деңиз жээктеп кылкылдаган, күү тартуу, ыр чырдатуу, жаштар ойноо — буларда Аравиядан башка жышаан. Киришти падыша турчу ак сарайга, төбөсү көк тиреген мунарага. Жыйналды жакшылары, улуулары, жигиттер сөөлөт куруп туш тарапта. Эрлерди күтүүчүлөр элпектенип жол ачат, октой катар тура кала. Автандил, Фридон экөө төргө өткөндө, табышсыз тынчтык басты көпкө, көпкө. Оңдон 100, сол жактан 100 вазир чыгып, жүгүнүп, жышаан кылды өздөрүнчө. Өзгөрүп бир саатта 90 жолу үй ичи кастарланат өнөрлөнө. Ошол түн Кадыр түн деп жарыяланды. Айталгыс миң кыл тамак даярдалды. Сунулуп тартуу шарап нечен курдай достуктун урматы үчүн кылкылдады. Кандай шат, кандай тааныш Автандилге шараптын жан жыргаткан балдай даамы. Таң атты, Автандилди жуундурду күрмө шым адамзаттын жетпес куну. Жана да белек кылып белге ороду жасалган чебер колдон алтын курду. Айтууга бул минутта алым келбейт, ырчылар, ырдар болсоң, ырда ушуну. Экишер көрүнүшү эңгезердей, аттанып чыккан кези тоо желиндей. Автандил Фридондун жаасын алып, учкан куш качкан аңды бош кетирбей, онондоп үйүп кетип бара жатты, жаңылбай жаш чагындай таамай мээлей. Сөз салды Фридон сындуу падышага, Автандил алаксыбай тамашага: «Бир боорум, сени таштоо жүрөккө оор, калууга амалым жок, чара канча? Сүйүүгө дабам канмак ошончолук, канчалык жалгыз жаным азаптанса. Сапардын миңдин миңи дагы алдыда, жетейин кууп нестан Дарежанга, басайын жер жүзүнүн падышаларын, учайын кош канатым талыганча. Жүр, досум, деңиз жээгин көрсөтүп кой, сен көргөн шумдук жайды баягыда. О, кабылан, сүйүү деген ушул экен, бир качса, куугунчуга жеткирбеген. Сен сындуу болотторду ташка согуп, мен сындуу жалгыздарды жертиктеткен. Бар, досум, кантип анан кой дей алам достукка кыянаттык жазган шерттен? Жаныңа ишеничтүү баатырлардан кошоюн жолдош кылып боорум саган, берейин 41 качыр, 41 тулпар, артайын түгөнбөс гүл азыктардан. Дем болоор аз да болсо кутулууга башыңа түшө жүргөн жамандыктан», — деди да, төрт кул берди, төртөө теңдөө, менменсинген баатырдык бар ар бирөөндө. Жанына жетишээрлик акча салып, алдына бир келишкен тартты бедөө. Жүгөнү, көмөлдүрүк куюшканы, токуму кун жеткис мүлк айта көрбө. Фридон болбой жатып качырларга: «Кокустан керек болот жатагыңа», — деп, миң көрк төшөнчү орун кош арттырды. Тигилген жибектерден жашыл ала шаардан чубап өтүп бара жатты жылдыздай түнкү жанган боорумдана. Күрпүлдөп улуу дарыя толкунданган, кайгыга кайгы кошуп долуланган. Кош баатыр токтоп турду бир азыраак, жээкке көз жиберип бери жагынан. Фридон колун созуп баатырга айтат мындайча: «Мен бир кезде көргөн караан, кеме келип тетигиндей токтолгон, бир сулууну айга, күнгө окшогон, өздөрү суук желмогуздай эки кул алып чыкты, бети башын оронгон. Мен жакшы эле келип жете берээрде, учкан куштай көздөн кайып жок болгон. Эки дос бир далайга айрыла албай, чынында жолдоштуктун оту кандай? Амалсыз бирөө калды, бирөө кетти. Ой, чиркин, мындай учур кыйын, пай пай Автандил элден узап сала берди асманга учуп чыккан жагалмайдай». Автандилдин Нестан Дарежанды издегени. Максаты Автандилдин айды табуу, бал коюу, жүрөктөргө жарадарлуу, сүйүүнүн эмне экенин баалоо менен досунун ыраазычылыгына канааттануу. Бул ишти баатырдыгын, адамдыгын өзүнүн жар алдында актап калуу. Ээрчитип төрт баатырын, төрт эр кулун, кыдырды улуу жээгин, улуу соонун. Каржалды ат үстүндө тамак да ичпей, жыргалдуу даамын таппай таттуу уйкунун. Жаралып бул дүйнөгө келген менен, байкады соолгон чөптөй кунсуздугун. Ошентип 100 күн, 100 түн катар өттү. Учу жок кең жайыкка келип жетти. Аңгыча жүздөп-жүздөп төө чиркеген көрүштү чубалжыган кербендерди. Булардан жакшы кабар угуу максат болду экен кай падышанын соодагери. Токтошту жүргүнчүлөр обочуроок, тартылып сурнай-керней, төөлөр боздоп. Автандил чаап барып аттан түшүп, камыштан атырылган жолборско окшоп: «Кайдан чыгып, кай шаар барасыңар?» — деп сурады алардын алдын тороп. Усам карт, кербендердин жолбашчысы, сооданын акалдырбас далдалчысы. Кошунга кандай жабыр кабылса да, эбинен кыйыштырып сөз тапкычы. Ак куудай ак селделүү башын бүгүп, баатырга жооп айтууга бери чыкты. Деди Усам: «Келатабыз Багдад жактан, адамга соопчулук жолун туткан, адамзатка калп айтпас, оору кылбас жана да шарап ичпес жарым оортам ханына жер жүзүнүн, деңизинин мүлк тартабыз чылк алтын, чылк жакуттан. Талаадан чала жандуу адам таптык, байкушка сооп кылып сууртаттык. Сен кимсиң, эмне болгон адамзатсың?» Эс алтып, анан андан сөз сурадык. Ошондо анын бизге берген жообу: чарчаңкы жашылданган көзүн арчып, аралап тоо токоюн Египеттин, кеч кирсе конуш кылып баатыр элиң кемесин сатып алып, кемечинин дүйүн артып, бойлоп калдык деңиз жээгин. Кемени каракчылар сууга аңтарды, ким мында эсимде жок келтиргенин. Күн нурлуу арыстаным, айтаар датым, байкасам коркунучтуу туш-туш жагым. Шаарыма кайтсам десем, зыян түшөм, дайрага сүзсөм десем, душман калың. Ошондуктан эки арада токтоп калдым. Азамат, ушундайда жардамдашкын. Шер айтты: «Оюм эмес кана кызмак, милдетим алсыздарга жардам кылмак. Тагдырдан жазылганды көрүш турат коркунуч, кыйынчылык, ал да бир калп. Көрөлү, кайдан чыккан каракчы экен, жөнөй бер кана эмесе жолду баштап». Баатырга багдадтыктар кол кошуруп, сыйынат бир артынан бири чууруп. Баятан кумсарыңкы корккон өңдөр жаркылдап күтүүсүздөн шаттык туулуп. Кемеге баары батып, адам, көлүк, жөнөштү куштай сызып, толкун кууп. Ошентип көп күн, көп түн келе жатты. Буюрса жетээр чекке жакын калды. Аңгыча кыраан көздүү Автандил шер алдынан байкай койду караандарды. Жакындап келсе, алар кемеси бар бетме бет келип жеткен адамдарды. Тартылды каракчылар кернейлери, ургула, тала деген белгилери. Кудайлап жанталашып соодагерлер кулады эстен кетип кээ бирлери. Автандил багдадтарга кайрат айтып, ошондо эстөө берен мындай деди: «Сен жалгыз каптап калса санатсыз кол, издебе андай кезде качууга жол. Дүйнөгө жаралмак бар жана өлмөк бар. Ажалдар муунтса дагы, кайраттуу бол. Душмандын өз башына тарсылдамак кылычтар сага урулган так эле ошол. Эй, силер, соодагерлер, коркок жандар, дүйнөгө жарым жандуу жаралгандар, жаткыла, башыңарды чүмкөгүлө, келишсин кыныктапкан каракчылар. Бул баштан далай ирет өтпөдүбү мындан да кызыгыраак тамашалар». Шапашап кийип баатыр чопкуттарын, колго алып кандуу жарак жабдыктарын, күркүрөп арстандай атырылды. Жүрөгү шуудей түштү душмандардын. Баштарын чөптөй кыркып сууга салды, Автандил мойсоп койду далайларын. Тигилер, каракчылар, оңой жообу? Буларды таран менен атмак болду. Эгерде таамай келип таран тийсе, Багдаттык баары болмок балык боору. Автандил жеткендерин чаап салат, кеменин бурч бурчуна корголоду. Кан ичкич каракчылар чегиништи. Жан коргоо ар биринин кылган иши. Автандил сууга канды кошуп жатты, кургакка суу чыгарбай каракчыны. Кайраттуу эр чоюн чокмор ойноткондо, душманга катуу салды кагылышты. Жашынып өлүктөрдүн арасына корголойт кээ бирлери. Абайласа, Автандил жетип барса жашынганга, жарадар алдап аткан кызыл канга, «Өлтүрбө, жаныбызды аман кой», — деп жыгылды Автандилдин аягына. Чынында Автандилдин боору ооруду, жетөө экен жети тиктеп жети жолу. «Баргыла, кеттим, кулдар, жөнө», — деди. Кимди аяоо, кимди өлтүрүү барго орду. Эр жигит махабатка акталууда жеңе алмак мындай кыйын тар жолдорду. Мактанба күчү барлар «күчүм бар» деп, кур кылба алсыздарды тээп тепсеп. Көп душман эгер сени талоонго алса, андайда баардык өлүм кечирилмек. Баатырлар, байкап иш кыл, тагдыр калыс, алсыздык акыр бир күн башка келмек. Аңтарып кемелерин тигилердин, тапкан соң кап-кап толгон тиллелерин, Автандил багдаттыктарга «Ташы», — деди, алардын айта көрбө сүйүнгөнүн. Бак конуп, олжо үстүнө олжо түшүп, карт Усам билбей жүрөт эмне дээрин. Баатырдын ушул кылган жакшылыгын мактоого тили жетпейт адамзаттын. Ырдаса 90 түркүн күүгө кошуп, чын акын, булбул акын, ошол акын. Кургурлар Автандилге бата берди: «Жолун ач бул баатырдын, көтөр багын». Өбүшөт колу бутун жыттагылап, чынардай сымбатына таңыркашат. Жаркындуу күн бетине ырайым алып, карысы жашаргандай кумар басат. «Өлүмдөн алып калдың, рахмат, шерим, кор болбо, бул дүйнөдө миңге жашап», — деди шер. «Күч менде эмес, күч тагдырда. Мага эмес, махабатка жалынгыла. Досчулук жокту барды өзү берет, ар түрдүү таалай жазат ар адамга. Бакытты бирок издеп табуу керек, эч качан өзү келбейт наадандарга. Баарыңды күтүп турган ажалдардан досчулук сактап калды. Ошондуктан мен киммин? Элден безген, жерден безген, ок тийген жүрөгүнө жаралуу жан. Кыянатчыл адамдар бет келишсе, мен бир эр, жолун бөгөп каршы турган. Эрегиштен эр өлмөк эл макалы, кагылыштан хан өлмөк деген дагы». Кабыланды колго салып өткөн экен жанагы каракчылар баатырлары. Жараатын жеңил гана таңып алды, сызылып чыгып турду кочкул каны. Сандыктар жалаң каухар ичи тышы. Багдаттыктар дүнүйөлөшүп каткырышты. Жана да жазып бүткүс мүлктөрдү айтпа, 100 адамдык кунга баа ар кайсысы. Кемесин тигилердин кечке жуук от коюп, суу түбүнө баратышты. Карт Усам шер алдына басып келди, чөгөлөп, чын ниет менен мындай деди: «Сени эле, биздин баардык дүнүйөнү жок дебе, конушумдун чечимдери. Бизге олжо Каражандын соо калганы, алалы өзүң билип бергендерди». Шер айтты: «Тагдыр баалайт көздүн жашын, угулсун махабатка ак кызматым. Дүнүйөнүн мага кылдай пайдасы жок, мага дары элеси махабаттын. Баардык байлык, асылым жана тактым, кааласам учсам канат ушул атым. Менде жок алтын күмүш жыюу максат, санаасыз дүнүйө ичинде чапкыламак». Эгерде достук антын актай билсең, байлыкка батырамак төрт кыбыла жак. Мен үчүн алтын күмүш түк кызыксыз, кууганым чын ашыкчылык, чын махабат. Суранам сунуш кылып баарыңарга, алгыла мени кош бараңарга. Туугандар, жер көрөйүн, кыдырайын, барайын силер барган шаарларга. Кокустан бирөө ким деп сурап калса, эч кимге өлсөңөр да айтпагыла. Ал эми улам такып сурай берсе, шексинип: «Айт, ким болот мунуң?» — десе, шердебе, мүлк башчыбыз бир жигит де, кубулуп кийинейин соодагерче. Кыйкырып базарларга мал сатайын, баарыңа өтүнүчүм кабыл келсе. Багдадтыктар чур деди кубангандан: «Сөзүңдөн айланалы айтып турган. Жайык өскөн жашыл гүлдөй күн көрөлү, дем алып сенин чачкан нурларыңдан. Бирөөбүз кылдай гана шек келтирсек, ант ушул төбөбүздөн урсун Куран». Күн ачык, асман бети мелмилдеген, жер жүзү тынчтык эрип мемиреген. Кемени эркин коюп өз жолуна, эң муңдуу ыр созулуп, күү чертилген. Бүлбүлдөп караан үзүп жок болушту толкунсуз жым-жым эткен деңиз менен. Автандилдин Гуланшуро шаарына барышы. Автандил көзү жакут, өзү чынар, жанында шат-шат күлгөн жанагылар көрүштү оң тараптан бир оокумда чулганган байтереке сулуу шаар. Буркурайт күнчүлүктөн гүлдөр жыты, бул жерде туулуп өсөт бактылуулар. Токтотту кемелерин ошол жээке, падышасын ушул шаардын билишмеке. Автандил багдадтыктарча кийим кийип, кол башы болуп калган ошол кезде. Тигини ал, муну көтөр демиш болот, баркылдап буйрук берип кара күчкө. Жалт карап кош башчысын көрөр замат, шашылып чуркап келди бакчачы карт. Себеби айдетекке жабуу кыйын, баары бир канткен менен жаркырамак. Эмне керек, каралдым, кулдугум бар, сен үчүн кызмат кылуу жаным урмат. Автандил: «Өзүң кимсиң, кайсы уруктан, бул шаар кимдин шаары, ким падышаң? Эмне арзан, эмне кымбат, нарктар кандай? Айтып бер мына ушуну жашырбастан. 5 күндүк мейман болоор кербенчибиз, алыстан соода кылып келе жаткан». Чал сүйлөйт: «Тыңда эмесе, сулуу бала, окшойсуң адамзаттан башкачага. Бул шаар жер жүзүнүн, деңизинин падышасы Сухраб Милик кол алдында. Бул жерди Гуланшуро дешип айтат. Эли мол, доорон сүрөт рахатта. Кыш болбойт биздин жакта, ар дайым жаз. Элибиз миңге чыгат, өлүүлөр аз. Бакканыбыз жалаң гүл, миң миң бир кыл. Күндө той, оюн күлкү, шат сайран, мас. Өмүрдүн ар минуту жыргап өтөт, ошондуктан картаюу жок, баардыгы жаш. Эгерде ким бир келсе, кыны калат, бир тиллеге миң тилле пайда табат. Себеби дүнүйөгө ач көз эмес, Гуланшоро элинин баары жоомарт. Ал эми колунда жок бейбачара бир жылдык мөөнөт менен карыз алат. Чыкканы чача карып ушул жашка, иш кылам бай Үсейин кол алдында. Адет бар бабалардан бизге калган, багына көлөкөлөп кеме салса, ошондуктан кымбат баалуу буюм алат, аңтарат дүнүйөлөрүн элден мурда». Бул шартка жүргүнчүлөр макулдашат, сандыгын жарк эттирип ачып салат. Эрикпей мейман ээси бирден санап, асыл зат кез мал алат таңгак таңгак. Базарга андан кийин уруксаат берет, тосушат алуучулар жабалактап. Бирок да ыгым келбейт мен тинтүүгө, кожоюнум Үсейин. Жок эле үйдө. Жаңы эле атка минип жүрүп кеткен. Уруксаатсыз бирөөнү үйгө түшүрүүгө акым жок. Кантем, балам, шарт ошондой, өз колумдан сыйласам болмок эле. Жок, баса, колуктусу батмасы бар, силерди 2-3 күнгө кондура алаар. Колу ачык, меймандосчул мыкты киши. Тамшанат жаш сулууга көп адамдар. Акылым жана кылган жакшылыгым мына ушул, аз да болсо садагалар. Автандил: «Рахмат, ата, мунуңузга. Келди деп бизди айтыңыз нуруңузга. Жараарбыз керегине», — дегенде чал батманын үйүн көздөй кетти сыза. Келе сала аптыгып, терини арчып, айга жетти чубалжып жүргөн тышта. Мен көргөндү көрбөдүң, ханша сулуу, мен билгенди билбедиң. Бир укмуштуу жаш жигит, көзү жакут, жүзү күндөй, чиркин ай, жолборс сүрдүү, күндөй нурлуу, кийгени ала чапан, селде оронгон, кошун башчы төрө экен, калың пулдуу. Алыс жактан келаткан кербенмин дейт, биринчи ирет бул жерге келгеним дейт. Базар наркы арзанбы, кымбатпы дейт, кандай тосот сооданы элдериң дейт. Асылдын ар кыл түрү менде бар дейт, баарын сатып түгөтүп кетемин дейт. Келсин дейт. Батма ошондо бир кулуна: «Киргизсин дүнүйөлөрүн сарайларга». Аңгыча соодагерлер пайда болду, кара кулак шери бар арасында. Үч кайра шилекейин жутуп алды Батмажан Автандилди көрө сала. Жыйналган элдерди айтпа, кылк кылк этет миң миңдеп Автандилди тегеректеп. Соодасы демейди өтпөс кербенчилер, алар да өздөрүнчө дердеңдешет. Аялдар жанындагы эркектерин «Сен дагы күйөө эмешсиң» деп кекетишет. Автандил менен Батманын жолугушуусу. Батмажан баатырды өзү тосуп алды, киргизди бөлөк үйгө меймандарды. Шер менен кеп козгошчу ниети менен бир азга күтүңүз деп бөлүп калды. Жай басып, муңдуу булбул күүсүн угуп, бейиштей гүл бакчаны аралады. Батмажан жашчылыкка кумардуу жан, көзүнөн махабаттын оту жанган. Оймок ооз, бир тутам бел, сыйда мүчө адам таң басып кетсе бураң бураң. Ыр сүйөт жана назик күүлөр сүйөт, шарапты суудай кылк кылк жута турган. Автандил көздү уялтаар тартуу тартты. Батмажан жалаң алтын жакуттарды мойнуна, колдоруна тагып алып, кубултуп эл алдында жаркылдатты. Түн кирди, улуу үлпөт, ичүү, жыргоо, о, кандай бул дүйнөнүн ырахаты! Батмага эртең менен баатыр келди. Табылбас баасы кымбат жибектерди ашырбай, өз наркынан кем да кылбай, тууралап үстү үстүнө сата берди. Жол ачык, кайда барса шаар кенен, силерге баары уруксаат делиндеми. Автандил кербенчилер кошунуна: «Баргыла эл мактаган базарына, сооданы эркиңерче жүргүзгүлө, эч кимиң мен тууралуу ооз ачпа». Жөнөштү көчө жарып жанакылар төөлөрдүн коңгуроосун шыңгырата. Өзгөрүп чын баатырлык калыбына, Автандил кайра барды Батмажанга. Жылдыздуу жумшак түндө ээн чыгып, сырдашып отурушту бир далайга. Раминден бөлүнсө эгер, вис өлгөндөй өлүм болоор бөлүнүш Батмага да. Батмажан Автандилди сүйүп калды. Алыс жүр аялдардан колдон келсе, эмесе аял деген кыйын нерсе. Бараткан ак жолуңдан жаңылтышат, эркектен амалдуураак 41 эсе. Көбүндө жалган сүйүү, ошондуктан ишенбе жалгыз сени сүйөм десе. Батмажан уктап жатса жыргал түндө, ошондо булар кирет түштөрүнө. Автандил кучагында гүл бак ичи, тийишип шер жүрөгү жүрөгүнө. Селт этип чоочуп кетсе өзү эмес түш, көз жашы агып калат төшөгүнө. Ай жигит, балким, мени тоотпоссуң, бир сүйүү жүрөгүмө сооп болсун. Колум жетсе өзүңө, арманым жок, бирге өткөрсөм, сырдашым, түн ортосун. Не болсо да кат жазып жиберейин, ак кагазга каламым жорголосун. Ыр менен сөз тизилди беш баракка, 2-3 сааттан токтолуп ар бир сапка. Ошончолук шумдуктуу касиет бар: бирде күлкү, бирде ый, бирде капа. Айрам десең, ал катты колуң барбайт, таштан бекем жүрөгүң жаралса да. Сен болдуң таалайыма тийген күнүм, сен болдуң колум алып жыттаар гүлүм. Жылдыздар асмандагы ай деп сезет, айындай түндө чык-чуу өздөрүнөн. Өмүрүмдүн түк болбогон бактысы эле баягы жолугушкан биринчи күн. Мени эсимден тандырды сулуулугуң, гүлүндөй конуп сайраар булбулумдун. Бейиштин рахатындай бир карашың түбөлүк жарпын жазаар кайгы муңдун. Ачык айтсам, ашыкмын сымбатыңа, тынчы кетти ой ойлоп түнкү уйкумдун. Махабат кимди өзүнө алдандырбайт, кутулуп андан да адам чыга да албайт. Ар бир баскан кадамым сен элестейт, анан кантип көңүлүм кусаланбайт? Сүйбөйм десең, бир гана мага өлүм, андай болсо кор кылбай аныгын айт. Бийлеп алды жүрөктү чын махабат, көзүмдөн минут сайын жаштар тамат. О, нурум, жаным көчүп баратпайбы, жооп жаз ушул катты окуур замат. Кол шилтебе, алтыным, эссиздерче эселектик кылбагын тамашалап. Жогорку өзүңөргө ачып берген кымбат кымбат ырларды ирээттелген. Батмажан ошол саат жөнөттүргөн Автандилге тапшыр деп бир жигиттен. Шер аны кубанычтуу тосуп алды, чынында бир туугандык тилек менен. Окуп чыкса, башкача сырлары бар, төрт төрт саптан тизилген ырлары бар. Сүйөм сени, ашыкмын дагы ушундай жалган ыйлап, камыгып жалынуулар. Үч уктаса түшүнө кирбеген ой. Ал эми аны Автандил эмне кылаар? Эмесе Автандилден сөз угалык: «Мен жүрсөм ашыктыкка күйүп жанып, нечен жыл жарым үчүн азап тартып, эсепсиз дарыя кечип, тоолор ашып, розага булбул кончу, карга конуу, бул не деген шерменде маскаралык?» — деди да, кайра башка ойго чөмдү. Жогоркудан башкачараак ойлоп көрдү: «Максатым достук жана сүйүү шерти, бул үчүн сырды басуу көңүлдөгү. Жардамдашаар көп жолдош таба албасам, кантип жетмек кубатым өзүмдөгү? Батмажан балким сырдын көлүн ачаар, Нестанды табууга жардамдашаар. Келген кеткен бирөөдөн эч болбосо же билгенин, көргөнүн уккан чыгаар. Ошондуктан күнөөмдү тагдыр кечээр, анын ордун акыры чындык басаар. Аялдар өзү келип сүйөм десе, ыр менен кастарланып кат жиберсе, дудуктай ылдый карап жооп бербөө ой кандай акмакчылык эркектерге. Жаралуу сулуулардын көңүлүн баспоо ал өзү жигиттикте катуу күнөө. Не көрбөйт бул жашоодо алтын баштар таң тамаша кызыкты артка таштаар? Кандайдыр бир тилекти колума алып, жете албай, акыр бир күн жолдо чарчаар. Дүйнө өмүр туманданган бир көөгөндөй, ким болсоң да сени бир адаштыраар». Сиздер классик акын Алыкул Осмоновдун которуусундагы грузин элинин шедеврине айланган Шота Руставелинин «Жолборс терисин кийген баатыр» поэмасын угуп жатасыздар. Окуган Кипариса Сурахманова. Чыгарманын уландысы кийинки чыгарылыштарда.